Авторитардык өлкөлөрдө бүтүндөй сот системасы бийликке кол коюшуруп кызмат кылары белгилүү. Андай сотторго карата коомчулук тынымсыз сын айтып, ар кандай маанидеги сөздөрдү колдонушат. Маселен, Орусияда 2000-чи жылдары басман сот адилеттиги деген термин пайда болгон. Бул термин Москвадагы басман райондук соту бийлик камчысын чабуу үчүн жоосунсуз аракеттерди жасагандан улам келип чыккан айтылат. Басман соту же басман сот адилеттиги деген сөз бүтүндөй орус фемидасына терс баа берүүчү термин катары колдонулуп калды. Кыргызстанды карай турган болсок, сот системасы канчалык актанбасын баары бир бийликке көз каранды экенин иш жүзүндө далилдеп эле жүрүшөт. Бирок кыргыз фемидасынын анабашы Замирбек Базарбеков соттордун көз карандысыздыгын камсыздоого аябагандай аракеттер жасалып жатат деген ойдо. Азырынча биз ошол соттун көз карандысыздыгына жетиш үчүн жанагы коомчулук тарабынан, мамлекет тарабынан талап кылынган соттук реформаны алдыга жүргүзүштүн аракетин кылып жатабыз. Ал эми көпчүлүк айтып атат, сот реформасы, ошол айтылып аткан сот реформасы жүрбөй жатат депчи. Жок, анда биз жаңылышкан болот элек. Ареалдуу турмушта өкмөткө өзгөчө жагынып, бийликтин беделине шек келтирип ийген да сотторубуздун саны арбып барат. Алардын алдыңкы сабында Бишкек шаарына караштуу 1-май райондук соту турат. Так ушул 1-май райондук соту Акаев доорунан бери бийлик өкүлдөрүнө жакпаган саясатчыларды, журналисттерди абакты карай айдап келгенин укук коргоочу Азиза Абдирасулова мындай деп эскерет. Мисалы үчүн Замира Сыдыкова бая 97-98 жылдары соттолгондо ошо 1-май райондук сотунда иши каралган. Мисалы үчүн эсиңерде бар болсо керек, бая Аскар Акаевга кол салуу болот деген бир анда силер жаш бала болсоңор керек, Аскар Акаевди өлтүрүүгө аракет болгон деген ушундай бир топчуек Тургуналиевдер катышкан, ал террористтик неме бир иш каралган, өтө оор иш каралып 16 жылдан камалышкан. Ошонун эң мындай башында топчуек Тургуналиев болгон. Ошол топчуек Тургуналиевдин иши 1-май райондук сотто каралган. Мына Бишкек шаарынын мэри болуп турган убагында улуттук коопсуздук кызматынын башчысы, ички иштер министрлигинде иштеп турган Феликс Куловдун иши дагы ушу 1-май райондук сотто каралган. Бакиев тушунда деле Кыргызстанда сот бийлиги оңолуп кетпеди. Керек болсо оппозициялык саясатчылардын офисинен президенттин карикатуралык сүрөтү табылып калганы үчүн кылмыш иши козголгон учурлар кездешкен. Бакиевдин доорунда оппозициялык маанайдагы маалымат каражаттарын тескөө күч алгандыгы да белгилүү. Андай кысымга Бабырбек Жээнбеков жетектеген оппозициялык маанайдагы Алиби гезити да туш болгон. Бийликтин кемчиликтерин, туура эмес иштерин көзгө көрсөтө айтып, жарыялап турган басылманы Бишкектин 1-май райондук соту 1 миллион сом айыпка жыккан. Атамбаев бийликке жеткени сотторду оң жолго салып койгонун мактаныч, жетишкендик катары сыпаттап жүрдү. Райсоттун төрагасы 31-деги кызыбыз. Такылдап таптаза көрүнүп турат, таза иштеп берет. Бөлүнгөн каражатты карасыңар. 5 жылдын ичинде мына мен такыладым же жасып атып 4 эсе деп жаштым элем. 5 эсеге жакын каражаттар бөлүнүшү 5 эсе көбөйүп турду. Дээрлик 5 эсе. Көп өтпөй Алмазбек мырза темир тор артында калып, өзү оң жолго салдым деген соттордун чыныгы жүзүн көрдү. Атамбаев бийликте турганда анын алдында каалаган бийин бийлеп берчүлөр Жээнбековдун көзүнүн агы менен тең айланып калышканына мурдагы ажо өзү күбө болду окшойт. Свобода прессы должна быть. И когда я подавал в суд, я считаю, я сделал одну большую ошибку. Это то, что я не учел, что я президент. Президентам нельзя подавать суд, потому что наши суды, я убедился, они вынесут решение в пользу сильного. Айтмакчы, Алмазбек Атамбаев оң жолго салган соттор азыркы бийлик ээлери Жапаров Ташиевдерге карата чечимдерди 1-май райондук сотунда кабыл алышкан. Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев соттор бийликтин гана буйругун аткарып жатышкандыгын отурумдарда далай ирет айтышкан. Бүгүнкү чечим бийликтин гана заказы болду, аны судья аткарды толугу менен 100%. Бийликтин эле заказы болгонун көрүп атпайсыңарбы? Мен ойлоймун, бүгүн күндөгү чыгарган сот чечими юридикалык жактан дагы туура эмес. Бул түздөн-түз бийликтин бизге көрсөткөн басымы, бийликтин өзүнүн оппоненттерини басым негизинде ушинтип сындырабыз деген ойлору.
Эми минтип эки тизгин бир чылбырды колуна алган Садыр Жапаров өзү сотторду дайындап калды. Мезгилинде теңсиздикти көргөн адамдын дайындаган соттору айланып келип эле буйрутманы аткарып жатканы коомчулуктун сынында. Оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков бийликтин каалаганын ишке ашырып жаткандардын баш сабында 1-май райондук соту турарын айтты. Бүт бардык сот системасы толугу менен бизде бардык президенттердин убагында саясий заказдарды бийликке, президентке гана кызмат кылган функцияны аткарып келатат. Ал эми алардын ичинен өзгөчө бийликке кызмат кылган, өзгөчө бийликтин заказын аткарган бул 1-май райондук соту. Бул жердеги соттор алмашпайт. Бардыгы ротация болот, бирок 1-май райондук сотунда соттор ротация болбойт. Себеби бир гана, булар саясий заказдарды аткарышат. 1-май райондук сотунун төрагасы, 1-май райондук сотунда бир 5-6 сот бар. Бардыгы саясий заказ менен иштегендер. Алардын бардыгы ротация болбостон, өзгөрбөстөн өмүр бою ушул 1-май райондук сотунда иштеп келечат. 1-май райондук сотторунун ишмердүүлүгүн жогору баалагандар бар экенин интернет барактарынан таптык. 1-май райондук сотунда көп эле соттор бар, аябай мындай кылдаттык менен иштерди карашат, биздин пикирлерибизди угуп, текшерип, күбөлөрдү, жабырлануучуларды камсыздаган аракет кылып, анан ар тараптуу ишти карап туруп, туура анан мыйзамдуу чечим чыгарганга аракет кылышат. Мыйзам чегинде иш алып барат деген 1-май райондук соту 2 жылдан бери бийликке жакпаган ондогон саясатчыларды, активисттерди, укук коргоочуларды, блогерлерди, журналисттерди темир тор артында кармоо чечимдерин чыгарышты. Сот отурумдарын айлап жылдап создуктуруп жатышканын көрүүдөбүз. Аталган райондук сот Орус Фемидасынын бетине көз сүрткөн Басман сотунун иштөө ыкмасын тандап алгандай. Эми тоталитардык мамлекеттердин баарында эле соттор ушундай. Мисалы, Басманный сот деген 1-май райондук сотунда эле Басманный сот деп айтып калышпады. Мисалы, Россияда дагы ушундай сот бар да, Басманный сот деген. Жалаң ушу бийликтин иштерин карайт дагы, бийликке байланыштуу иштерди карайт дагы, анан бийликке керектүү чечимди чыгарып берет да. Анан 1-май райондук соту дагы ушундай Басманный сот болуп калды. Боштондук! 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 Кызматка дайындалып жатканда соттор кайсы бир бийлик өкүлү үчүн эмес, эл кызматын таза, ачык аткарам деген антын эстеринен чыгарып коюшту.